Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн Санжардын тайы сатып чыгып атат, туугандар. Санжардын тайынан маалымат алабыз. Ушул керилген күрөң кашка сындуу тайдын толук мүнөздөмөсүн сиздер менен биргеликте угалы. Санжар, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Жакшысыңбы, Санжар? Баракатсызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Кудайга шүгүр. Бүгүн, кудай кааласа, тай чыгат. Тай өспүрүм, ака. Өспүрүмдөн. Эки башы өспүрүм бар, ака. Канча жаш? Бул 2 жашар. 2 жашар. 2 жашар. Анан дагы 3 жашар дагы бирөө бар. Азыр бул боюнча айтсам, бул, ака, энчи кыла турган жакшы таза тай. Миң кылып үйрөнүлгөн. Жаныбар энчи кыла турган сындуусунан экен, а? Сындуу. Бул эми келген тайлардан болуш керек, Санжар, Келген бул, а? тайлар, привозной. Привозной. Ооба. Каяктан келип, кандай породадагы Бул тай ошо бул, айтчы? Абакан тараптан келген. Абакан тай. Ооба. 2 жаш болсо, тишин көргөзүп койсок, кандай болот экен, а? Тишин көрүп кое бериңиз. Ушул жерден моменттен пайдаланып, тишин тартып коелу. Тиш али бузганга неме болду эле экен, а? Жок. Эмеси жок. Жаныбардын Жаныбар үйрөтүлгөн, ака. кунан экен да, а? Кунаны. Тарбияны такшалып, жакшы алды ала элекпи? Тарбиясы зор, ака. Секин, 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 а. Атты уруштары баладай го бул, а? Оо, ака. Тарбиясы зор, ака. Бою канча чыгат? Боюн метрме өлчөп коелу. Ошону өлчөп койсок, жакшы болмок экен, а? Бираз өлчөйм. Метр менен өлчөп көрсөтөлү. Метр келгин эле. Мына, таканы кактырып коюпсуңар. Алдыңкы эки бутта така бар, ака. Колдоп койдуңар, а? Ооба. Аркасында така жок экен. Жок, аркада жок. Үйрөтүлгөн, такшалган. Улак көрө элек бирок. Ооба. Улак сулак көрө элек. Жеп ичкендери. Жеп ичиши зор экен. Жеп ичиши. Бул бастырчы, наракка бастырып. Баскандарын көрөлү. Кайтарчы. Мына, достор. Абакантай кайманаты эмне деген? Кайманаты не деп коебуз? Кайманаты жок. Кайманаты жокпу, а? Кайманаты Спартак деп коебуз. Спартак. Болобу? Жакшы болот, жарашат. Спартак. Эми буну азыр чаап кыйнаштын кереги барбы, жокпу? Өтө деле эме кылыштын кереги эми ысык го, күн, ака, көрүп атат. Бирок жуунду койдук. Жеңилби? Жеңил, жеңил. Жеңил, а? Ана метр алып келечи, метр да. Ана метр менен бир азыр боюн так өсөп, эсептеп, өлчөп, анан силерге айтайлы. Баасын деле жакшы кылып баалай деген метр менен өлчөгөндөн кийин баасын айтабыз да, Санжар, а? Ооба, метр менен өлчөп. Жерге койчу, жерге. Жерге тийди, а? Биягы. 60 жогору экен да, а? 65 чыгат, ака. 66. Болду, болду, болду. Мына, достор. Спартак дедиңби? Спартак деп Спартак. кайманат. Санжар, мындай ден соолугунан эч претензия жокпу, Санжар? Жок, ака. Жеп ичиши, А, жооштугу, ака. баары жайында, а? Жаш бала эле карайт экен, ака. Кудай кааласа. Бар жогуна жооп, ака. Туяктары шишик пишиктери жок. А? Кайтарчы. Уже тарбияны жакшы эле алып калыптыр. Тарбиясы миң, ака. Тарбиясы жакшы экен. Мына Ниваны урдурам деп неме болуп Жок, көрбү? ака, Ниван. Баасын канча деп атасың? Ака, баасын колго тие турган эле 4000 доллар. Колго тие турган жакын эле жери. Ооба. Соодасы жүрөт. Соодасы жүрөт, ака. Алган адам күйбөйбү? Күйбөйт, ака. Таптаза, ака. Таза Бир тай, жеринде э? бир дефект жок. Бул дагы эми өсө турган экен Өсөт, да, а? өсөт, ака. Өсүп, жетилип, келерки жылкы ошондо бышты болот экен, үчкө толот экен, туугандар. Тайды жактырып көрүңүздөр. Жаккан болсо, Санжардын номерине чалып сурасаңыздар болот. Тайдын турган турпатын силерге көрсөтүп койдук. Номериңи айтып койсоң, Санжар. 0772 Э? 38 71 74. 38 71 74, а? Ооба. Соодасы бар, а? Соодасы бар. Болду. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар. Соодаңа береке, Санжар. Рахмат.